адамдарда чөйрө жакшы болсо, чөй жакшы болот го. Ошол окшош арылар дүйнөсүндө деле ошол нерсени сездим да, сүйлөшөм мен кадимки. Менин атым Исакова Махабат Тыныбековна, кесибим мугалим. Балды өзүбүз эле өндүрсөк кандай болот экен, анткени кошуналардан көрүп жүрөбүз, анан эч эле ыңабайт эле күйөөн, ияны ким карайт, түйшүгү анандай мынандай деп элечи. Тоскоолдук кылайын дегенге окшош суроолор, ушундай көз караштар боло берет экен. Эми ушул аял кылган нерсенин берекеси боло беле дегенге окшош. Тажрыйбасы кенен балчылардан кеңеш угуп, ошолордун өзүнүн эле арсынан алып, быйыл 20 чилек кылып. Биринчи качкада ошо 20 чилектен 250 килограммдай алдык. Экинчисинде андан 2 эсе көп болду. Актады десем болот. Бул баялайдын проектилери менен аларды кантип даярлаш керек? Алардын жашоо шартын кантип оңдош керек? Канткенде выгодно болот бизге бардык иштешкенди кыскасы баялайдан үйрөнүп атабыз.